Эй, жигит, эмне кылып атасың? Эме, байке, «Бишкек кабар» Ютуб каналынын жарнамасын илип аткам, рекламасын. Биз буга чейин унааларды реклама кылабыз Ютуб аркылуу. Азыр жаңыдан үйлөрдү дагы тартып баштадык. Анан жаңы жылга карата акция деле болуп атат бизде. Э, токтот, эй, башым оорутпай, жок отур рекламаңы. Болбойбу, байке, бул жака? Э, бул жак парк, эмне, чоң атаңдын жайлоосубу сага? Штраф болобу, байке? Ооба, штраф болот, жогот бар. Эме, милицияларга айтпаңыз, э, байке, кечиресиз. Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Өзүңүздөр билгендей, «Бишкек кабар» Ютуб каналы ар дайым унаа базардагы унаалардын бааларын «Бишкек кабар» Ютуб каналы аркылуу чагылдырып келебиз. Азыр бизде жакшы жаңылык бар. Буга чейин «Бишкек кабар» Ютуб каналы унаа базарды тартса, мындан кийин биз сиздерге сатыла турган үйлөрдү дагы тартып чыгарабыз. Андан сырткары, жаңы жылга дагы аз калды. Бизде, туугандар, жаңы жылга карата акция дагы бар. 1000 сомдук жарнаманы 50 пайыздык арзандатуу менен болгону 500 сомго жарнама кылдырыңыз, биздин канал аркылуу жеңил сатыңыз. А баса, туугандар, биз менен кандай байланышасыздар? Биздин телефон номер жана Инстаграм баракчабыз описанияга жазылган, ошол жактан биз менен байланышсаңыздар болот.